Бул ашкана Бакай Ата районундагы социалдык стационардык мекемеде жашаган, каарылары жана дене бой мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды тейлейт. Биринчиси Күлчатай болуп атат. Колдон камыр болот азыр. Эти бышып атат мынакей. Ашпозчулар түшкү тамактын гамын көрүп жатышат. Саат 1ге чейин баары даяр болуп, жашылча салатынан баштап алмагак ширесине чейин дастарконго тегиз коюлушу шарт. Анан дагы витаминге бай азыктар менен тамактанууга өзгөчө көңүл бурулууда. Мындай мүмкүнчүлүк өлкө президентинин жарлыгынан кийин пайда болуп, киши башына күнүнө 200 сомдук азык даярдабат. 200 сом болгондон бери абдан эле билинип атат. Жашылча көп кошулду. Мына күндө алма, салаттын түр-түрүн жешет. Күндө ар түрлүү салат, свежий салат да кошулду. Помидор, бадран да беребиз. Компот, сливочный масло, колбаса, жумуртка үзбөй беребиз. Бардыгы свежий, даамдуу, баары ыраазы болуп атат азырчы. Күнүнө 4 мал ысык тамак болот. Анан ошо менен кошумча дагы саат 4тө полник болот. Тамактар өтө даамдуу, калтырбай ичишет, баары ыраазы болушат. Тамак берүүнүн жакшырышы аталган социалдык стационардык мекеменин жашоочуларын кубандырды. Себеби мурда ар бир адамдын күнүмдүк тамагынын наркы 2015 жылга чейин 80-90 сом тегерегинде болуп, андан кийин 100 сомго көтөрүлгөн. Эми минтип 6 жылдан кийин быйыл гана президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен аталган акча 2 эсеге, тагыраагы 200 сомго көбөйдү. Burada аудан чоң көбөй болчу да, далай кайрылып, жогору жактагыларга что кичинемде көтөрүлсүн, себептегенде тамак ашка болгон каражат аз болуп атат деп, ошондо көп иштер жасаганбыз да. Ушу мурун эле көбөйүш керек болчу. Кудай каалап, мынакей 1-январдан урматтуу президентибиз буларга ушундай камкорлук көрсөтүп, 2 эсе көбөйтүп койгондон бул жер жашоочулардын баары ыраазы. Ушунча президентибиздин чечкиндүүлүгүн, президентибиздин эркине биз ушунча ыраазы болуп атабыз. Биз президентибизге ишенебиз. Ушундай чечкиндүүлүк менен мен ойлойм Кыргызстанды дагы жакшы ийгиликтерге алып келет деп. Жыл жаңыргандан бери аталган мекемеде 4 маал тамак, даамдуу жана түрдүү салаттар үзүлбөй берилүүдө. Өлкө президентинин калктын айырылуу катмарына болгон камкордугуна мындагы жашоочулар ыраазы. Болоткан Айтмырзаев мында 2,5 жылдан бери жашап келет. Тамактануудан кийин сергек жашоо образындагы улантып машыгат. Ошол эле учурда өлкөдөгү кырдаалга байкоо салып, президенттин алдыга карай жасаган аракеттерин белгилейт. Быйылкы жылы тамак ашпагы президенттин немеси боюнча жакшы 3 мал эмес, 4 мал, полдник 4 мал берилет. Тамагы жакшы, тамак жана жалп жок. Президентке кайрылган ошо рахмат, ушундай карар үйүнө ушундай неме кылып, жардам көрсөтүп, ушу салмын кошуп, тамактар неме кылып, иштеп ойлоп, карар ойлоп. Сөзүнө туруп атат. Алып жегендер маны жок кылып атат, тазалап. Президентке рахмат, ыраазыбыз. Социалдык стационардык мекемеде жашоочулардын дарылануусу, эс алуусу, билим алуусу, эмгектенүүсү жана минтип машыгуусу үчүн бардык шарттар каралган. Бул жердин жашоо жакшы. Врачтар карап турат, медсестра бар, нянькалар бар, бар таза. Биздин ушу начальник ушу киши чоң рахмат. Ушу аябай карайт келип. Белгилей кетсек, Бакай Ата райондагы каарыларын жана дене бой мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын социалдык стационардык мекемеси республикалык деңгээлде каралат. Мекемеде бир гана Таластан эмес, башка аймактардан дагы келип, жашы карысы менен жалпы 71 адам жашайт. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, Бакай Ата району.